Жөнүндө учкул сөздөр. Китептер акыл эстин перзенти. Свифт. Китеп адамды канаттуу кылат. Гладков. Китептери жок үй жаны жок денедей. Цицерон. Дүйнөдө китептен сүйкүмдүү дос жок. Навои. Ар бир китепти окуганды билүү керек. Паскаль. Китептер адам үчүн ажайып дүйнө ачат. Гершель. Жакшы китеп окуган соң адам өзүн кубаттуу, акылдуу, адептүү сезет. Дүйнөдө мыкты китептер көп, бирок алар окуй билгендер үчүн гана мыкты. Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть учат в школе, учат в школе, учат в школе. Китеп бул деңиз экен, китепсиз кейиш экен. Ошончо китеп билсең, ошончо жеңиш экен. Кыргызды аяйлычы, кыйнабай тейличи. Эстесе окуганга экөөбүз жарайлычы. Китепти өбөлүчү, китепке чөгөлүчү. Билегин сурап жүрбөй, билимдүү өлөлүчү. Сөз берсек туралычы, сөз баалап угалычы. Келгиле, китеп менен келечек куралычы.